Чүй областынын ысык ата районундагы Наупокуровка айылында жалгыз тез жардам унаасы бар. Мына ушул автоунаа менен коронавирус илдетинен каза болуп калган Валерий Гаук чакырууларга чыгып, пневмония, коронавирус менен жана башка оорулардан жабыркагандарга алгачкы жардамын көрсөтүп келген. Ал өзү аты жаман илдет менен 1-июлда ооруп калганын билген. Алгачкы симптомдору ошондо байкалган. Ал эми андан 3 күн өткөндөн кийин Валерий Гаук коронавирустан каза болуп калган. Анын артында 2 уулу жана жубайы калган. Жубайы дагы өзү иштеген тез жардам пунктунда фельдшер кызматын аркалап келет. Эки баласы менен калган Александра Гаук жолдошунун тапшырган анализи ал каза болгондон кийин чыгып коронавирус жуктуруп алганы тастыкталганын айтат. Рентгенден эки жактуу пневмония деп көрсөтүптүр. Бирок убагында дем алдыруучу аппаратка кошулбай өмүрүн сактап кала алышкан эмес. Күнү түнү иштеди, посто дагы турду, жумуш маалында жуктуруп алды да ооруканага жаткыра албай убара болдук. Канттын бейтапканасына барсак толуп калды деп албай койду. Республикалык жугуштуу ооруканасында дагы толтура элем. Дегиз стационарга алып бардык, бирок жарым саат эле кошумча дем алдыруу аппаратына жаткырылыптыр. Дарылоо шарты жок болгондуктан үйгө алып келдик. Колубуздан келген аракетти кылдык, бирок оору колубуздан жолдошумду жулуп кетти. Жерге бергенден кийин компенсация алуу үчүн документтерибизди саламаттыкты сактоо министрлигиндеги комиссияга тапшырдык. Бирок биринчи жолу кайтып келди. Экинчи жолу августтун башында бергенбиз. Билбейм эми кандай болот, дагы деле жооп келе элек. Эч кандай условия түзүлгөн эмес. Бир жерде жаттык, анан кийин мына ошентип 6 кишиден коронавирус бизден өзүбүздөн жугуп калыпты. Жалал Абад областынын Токтогул райондук аймактык ооруканасынын вирус жуктуруп алган 6 медицина кызматкери президентке, саламаттык сактоо министрине видео кайрылуу жасашты. Алар компенсация алуунун ордуна жетекчилик жактан басым болуп жатканын айтышкан. Жергиликтүү бийлик башкы дарыгер 200 000 сом кенемти алуу үчүн коронавирус илдетин атайын жуктуруп алышкан деп айыптап жатышканын билдиришүүдө. Мындан улам объективдүү иликтеп беришин суранышкан. Мына биз иштеген шартыбыз бир комнатада иштедик. Бир комнатада. Жерде жаттык мы. Баарыбыз 6-8 киши жерде жаттык. Туалети да бир жерде, жууна турган жери да жок болуп жада калса. Эми мынасып келип биздин үстүбүздөн глава келип ушундай эме кылып атат да. Биздин сотрудниктердин ден соолугун ойлобой, силерге акча төлөнүп берилбейт, силер акча үчүн кирип кеткенсиңер деп биздин психологический атака кылып бизди ден соолугубузга зыян келтирип атат. Мынакей 6 сотрудник деген биз деген коронавирус жуктуруп отурабыз биякта. Аталган фактыны иликтөө үчүн саламаттыкты сактоо министрлигинде атайын комиссия түзүлгөн. 3 кишиден турган топ Токтогул районуна барып, оору менен күрөшүп жаткан дарыгерлер менен кезигип, арыз муңун угуп келишкен. Ошол красный зонада иштеп эле деген нерсеге деген эпидемиологтор заключение керек. Дагы действительно ошол жерде иштеген бул профессиональный заболевание болгон деп, то есть ошол жерде иштеп жугузуп алган деген нерсеси болуп, ага деген заключение бериш керек. Ал заключениеси жок, бул комиссия деген бере албайт да. 6 киши ошо э? Болгон 6 киши деп бизге айтты. Биз деген ошо жерде отургандан кийин калгандарындагы канча киши бар экенин баштын тактыкка кыла деген тапшырма берилди. Азыр деген ошол жердеги санын тактап атышат канча киши иштеген. Бирок буга чейинкисин деген 6 кишиникин бияка да жиберишиптир. Дагы калды дегендер недовольствосу менен бизде иштегенбиз дегендер арыз муундарын айтты, аларды да карап чыккыла деген тапшырма. Пандемия башталгандан бери 3172 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алышкан. Алардын миңдейи 200 000 сомдон бир жолу төлөнүүчү кенемти алуу үчүн кайрылышкан. Бирок бул сумма баарына төлөнүп бериле элек. Азырынча 144 гана алышат. Анткени көпчүлүктүн документтери туура эмес толтурулгандыктан артка кайтарылган. Жалал Абад, Нарын, Ысык Көлдөн келген айрым документтер толук болбогону үчүн артка жөнөтүлдү, дейт саламаттыкты сактоо министрдин орун басары Мадамин Каратаев. Айтымында илдетти иш учурунда жуктуруп алганы ырасташ үчүн ар бир медицина кызматкеринен эпидемиологиялык тастыктама, акт сыяктуу 18 документ талап кылынат. Ар бири эпидемиологдун корутундусун алыш керек. Бирок кээ бир медицина кызматкерлери акча алуу үчүн эпидемиологдор менен сүйлөшүп алган фактылар катталып жатыптыр. Мындан улам кенемти төлөө үчүн түзүлгөн комиссия документтерди тыкыр иликтеп жатат, дейт. Ошого карап туруп негизги эпидемиологиялык иликтөөнүн жыйынтыгын карап атабыз биз. Ушу кызмат абалына байланыштуу болсо, кызмат кылып атканда эми ал жерде неосторожность деп коет же башка нерсе деп коет, бул жерде неосторожность субъективный факторлорду да карап атабыз. Субъективный фактор болсо бербейбиз. Себеби ар бир комиссиянын мүчөсү жооп бериш керек эртең.
Бұл өзіңіздер білесіздер экономикалық ахуал қандай. Коронавирустан 83 медицина қызметкері қаза болған. Алардың 18-нің жақындарына 1 миллион сомдан компенсация төленіп берілген. Бүгін дағы үшеуіне төлеу шешімі шыққанын Саламаттықты сақтау министрлігінен білдірді. Дәл ошол шешімдердің арасында қаза болған фельдшер Валерий Гауктың жақындарына генемте төлеу тұрған бүтімдағы бар. Рахат Жаныбекова, Сардар Ашырбаев, НТС.